Başkarmalıktağı kızmatkeler Jalalabad oblasının ekologiyalı koopsuzluğun kamsız olu, jaratılış baylıktarın korgo jana kurçap turgan çörünü jakşırtu, jana klimattık toğu geldikterdi azaytu maksatında iş merçemderdi kolga alıp gelişet. 1989 yılı Oş oblastık komiteti tüzülüp, oşon aymağına Jalalabad oblastığa kelgen, Jalalabad ışıl başkarmalıkta 5 adam emgekten baştagan. 1991 yılı Jalalabad oblası özünçü ol bölüngöndön jıl ele bizdin başkarmalık özünçü Jalalabad oblastık komitet bolup uyuşulup ошол иштеп башташкан. Бул ишканада 5 адамдан турган коллектив иштеп, АСВ-сына бизгелин деген эмгекти жетектеген. 1999 жылы министрлик болуп уюшулганда ошо Jalalabad областык курчап турган чөйрөнү коргоо башкармалыгы болуп түзүлүп, ошол күндөн баштап бүгүнкү күндө иштеп келатат. Жаратылышты коргоо мыйзамдарынын талаптарынын аткарылышы боюнча көзөмөл текшерүү кызматы тарабынан үстүздөгү жылдын 4 айында 42 факт аныкталган. Көбүнчө баягы суу коргоо зонасында маселелер бар, анан сарқындуу суулардын булгангандыгы боюнча, анан көбүнчө мыйзамсыз токой дарактарын кырккандыгы боюнча арызданат. Ошол жерине барып инспекторлор көрүп эсептешип, дооларды коюп, тийиштүү актыларды жазып келишип, анан тийиштүү чараларды көрүп, керек болсо укук коргоо органдарына чейин өткөзүп беришет. Көл үстүнө салынган, мыйзам салынган, браконьер тарабынан салынган торлорду жыйналган 5 метрге чейин өлчөмдөгү торлорду жыйнап тартып чыгып, көл жээгине чыгарып жок болуу иштери жүрүп жатат. Мекемедеги дагы бир чоң бөлүм бул өзгөчө корголуучу жаратылыш аймактары жана биотүрдүлүк бөлүмү. Алар тарабынан жылдын 4 мезгилине ылайыкташкан түрдүү рейдтер өтөт. Бул жапайы жаныбарларды сактоо, ошолордун көбөйүшүнө, ошолордун браконьерлери менен бүтүнчөйлөрүн алдырбастан ошолорду бир негизинен сактоо боюнча жумуштар аткарышат. Андан сырткары райондогу администрациялар менен, айыл аймактарда менен, айылдагы тургундар менен, ошо жана мектеп окуучулары менен жаратылышты коргоону, ошонун ичинде жаратылыштын жан жаныбарларды сактоо боюнча өз жумуштарын аткарып келишет да булар. Азыр бизди курчап турган чөйрөнүн өзү экологиялык көйгөйлөрдү пайда кылат. Эң эле жөнөкөйү турмуш тиричилик калдыктары, жаратылышка болгон жапайы мамиле, тоокен тармагындагы мыйзамсыз аракеттер. Мүмкүндө аябай ушул жаратылыш коргоодо өздөрүнүн салымын бизге берген жардамы аябай зор болуп атат. Алар дагы эле ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып бүгүнкү ошол айлан чөйрөнү коргоо күнү менен баарын куттуктаймын. Ар биринин ишине ийгилик каалайм. Бүгүнкү кесиптик майрамда алар өздөрүнүн жыйындар залында мыкты иштеген кызматкерлерин куттуктоо менен башташты. Куттуктайбыз, сыйлыгыңыз бул Адамзаты айлана чөйрөнү куруучулардын бири болгону менен башкы бүлүн күч да болуп саналат. Ошондуктан бул жагдайдан алып караганда экологдорду көтөргөн жумушу оор. Ошону менен жоопкерчиликтүү да. Анткени биз дем алган таза аба, ичкен таза суу, курчаган таза айлана чөйрөнү алар жаратышат, коргошот, өстүрүшөт. Диана Райымжанова, Манас Назаров, Жалал-Абад шаары.